Тургуналиева Орозгүл, Жалал Абад областы, Чаткал району, Жаңы Базар айылы. Бардык нерсенин баалуулугун бил, баскан кадамыңа ыраазы бол, кубан, көптү берип, азды күт, күнүгө 1000 мертеге шүгүрчүлүк келтир. Кудайга, табиятка, жер сууга, асманга, жакшылык үчүн дос тууганыңа рахмат айта бил. Дүйнө кезектүү, мезгили келгенде табият да сага кайтарат. Өзүңдүн дараметиңди, артыкчылыгыңды туура баала, убактыңды бекер кетирбе. Табияттан сен өзүңдү жеңүүчү катары сез. Өзүңдүн ички дүйнөң менен келиш, өзүң лидер, башкаруучу бол. Чачылган оюңду түздө, бир максатка умтул. Турмуш көрсөткөндөй, адам бир нерсени өтө катуу эңсесе, бүткүл аалам ага колдоо көрсөтөт. Максатыңа берил, сүй, ага чын дилиңден умтул. Ишенимиңди жоготпо, турмуштан үмүтүң үзүлбөсүн, кызыгууң кетпесин. Жеңүүчү бол, жүрөгүңдүн оту өчпөсүн. Өзүңдүн өзгөчөлүгүңдү бил. Өзүң башкара алган адам гана дүйнөнү башкарат. Адам өзүнүн акыл оюнун азыгы, эмнени ойлосо, ошого айланат. Ийгилик аракеттен жаралат. Үйрөнгүн башкалар уктап жатканда, окугун башкалар бекерчиликтен зээригип жатканда, эмгектен башкалар ойноп жатканда, кыялдан башкалар эми ойгонуп жатканда. Сен эң чоң үлүшкө татыктуусуң.